Assalamu alaikum arkadaşlar. Bugün 3 Eylül 2022 yıl. Bu çağrılışta biz mol navesin aslında jürüyüz. Bu navesin aslında sizler jakşı эле билесиздер. Унанын абалы жакшы, бирок басы кымбатыраак. Болгон ошол. Ошондой унаалар турат. Мына бул жерде катарынан тартып берели. Алдыста турган Subaru Legacy'den тартып баштай берели. Legacy чыгарылган жылы 2015 экен. Объем 2.5, басы келишим түрдө деп жазып койуптур. Маалымат кейже. Басын жазып койсо болмок экен, жакшы болмок экен. Мейли, телефон номерин көрсөттүм. Чаластар, сүйлөшөсүздөр, туугандар. Унанын салону тёмный салондон экен. Тёмный салондон экен, көрүп турасыздар, кожа. Ушундай. Чала бересиздер. Унаа силердики байке. Бас канча экен билбейсиздерби? Билбейт экен. Мейли, андан кийинкисине жылабыз. Бул жерде дагы бир Toyota Crown турат. Эси дагы жанында окшойт могул. Чукуп аткан байке ушул эси окшойт, көрөлүчү. Басы договор стиги байке. Мына. Туугандар, телефон номерин көрсөтүп коём мына. Мындай бүт эле келишим түрдө деп жазып алыптыр. Басын жазып койсо ошого ориентир алып чалат эле да. Мындай келишим түрдө деп үйдө ылдый айткан сатуучулардан окшойт. Маалымат кейже. 4 машина бар да тартып койдуңар. Все, хорошо. Мына туугандар, көрдүңүздөр, чаластар. Мына туугандар. Ооба. Ооба, чыгарам. Туугандар, бул жака өтөлү мына, бул жерде Mercedes Benz турат. Жылтырап турат мына, рестайлинг ой Mercedes Benz. 210-чу кузовундагы. Карай алачы. Мон дискаларды байка калачы, укмуш унанын көркүн ачып койуптур. Mercedes Benz. Баасы $13,000 экен. 2002 жылы чыгарылган, пробег 170 000 жүрүптүр. 3-2 объем, японец. Один хозяин деп коюптур. Могул номери көрүнбөйт экен, бирок мейли. Салон ушундай кара салондон экен. Мунада люк бар экен. Ушундай 213 кузовундагы Mercedes'ten бирди айдап алып жүрсөң, Mercedes'тер дагы абалы жакшы болсо узуна бербейт го. Жакшы. Бул жерде Toyota Kluger турат. Рестайлинг. 3 ряда сидений деп жазып койуптур. Карагыла Kluger'ди. Ондай абеси менен могу алдыңкы бамперине абеси илип койуптур, көрдүңүздөр э? Чыгарылган жылы 2003, объему 3 экен. Пробег 157 000 жүрүптүр. Басын көрүп турасыздар, $13,800 экен. Салон мондай серий салондон экен. Kluger рестайлинговый 3 катар отургучу менен. Ушундай туугандар, көрүңүздөр, чалып көрүңүздөр мына. Бул жерде кроссовер турат. Honda CR-V. Экинчи кузовунда. Экинчи поколениясы. Деп эле сүйлөп келсем, маалымат кагазы жок экен, мейли анда мына. Бунун тушундагы Lexus-ту тартабыз. Lexus. Экинчи кузовунда, экинчи поколениясы. Так, мынакей. 2003 экен. Баасы келишим түрдө. Газ, объему 3-3. 14 000 доллар дейт туугандар. Телефон номерин көрдүңүздөр э? Газ деп жазып коюптур. Унада газовый оборудованиеси дагы бар экен. Унаа газ менен да, бензин менен да жүрөт экен. Базар баасы $14,000. RX 330. Салон ачык экен, салонда көрөлү мынакей. Туугандар, салон мондай бежевый кожаный салон экен мынакей. Көрүп турасыздар, салон таптаза. Тыккан экен. Жакшы.
kıskası 14 bin doların tereginde. Dağı çalıp süreç öster. Sodalaştığınızda dağı bol otko değil mi? Çakşele düşüper otko. Buna tamamlar. Gördüğünüz üzere. Buna bunun atarında ile molcerde minivan turat. Toyota. Ipsum. Ne degen? 2002, 2004 abiyom ekan. Bası jok. Басын чалып суролат кестер. Суролат кестер. Тандар. Унастыкы баке. Унастыкы. 9500 доллар экен тугандар мо Ipsum. Чоба мазы жоору. Баке. 9500 доллар. Мол, салон бир байкап койлум аке. Тандар. Салон мондай тёмный салондан экен мо? Отуруштары велюр экен. Жакшы, бул жакка өтөйлү мына. Кыскасы көрдүңүздөрбү тандар? Бул жерде жолду торолуптур. Шундай. Жакшы. Бул Inspire канча экен? Сатылдыбы же? Канчага? Буйруду. Эже сүйлөшкүзү келбейт мейли, бияка жылаасың. Бул жерде байке PUBG'ны тытып атат. Bunun eski mağazında sado da durak. Kançakken bunun bası 10.300 dolar gene. Çağrılgan yılı 2002-2004 abiyom. Telefon ömerim gözüktürü. Aydın Hacayin Ves Vlajeni de malumat kağısına cihaz koyduktürü. Kırgızstan'a gelgenden beri bir kişinin kolunda hizmet kılgan. Bir kişinin kolunda jürgönün aken. Bir Hacayin de cihaz koyduktürü. Burak. Bunaki gördü rastları onanın avalım. Адрестер менен экен э. Салам алейкум. Алейкум салам. Машине салонда дедим. Э, ойной бериңиз. Тап койлочу. Иә. Мен тап койлочу. Кимди? Машинениби? Мен тап койлочу. Жок, машине эле керек бизге. Салон велюр экен э. Ол эки люгу менен э. Туугандар. Көрүп турасыздар мынакей. Мол жерге майда чүтө дөрүнө чейин жайып салып берет. Ларын мардын кош берет окшойт. Жакшы, бул жака жылайлы. Бул жак тарабы бүт эле руль оң тараптагы минивен дагы мындай малолитражка, ашуу сымал унаалар турат. Мына мол Ipsum'ду байкагылачы. Баасы канча болду экен мунун? Баасы 10 000 dolar gene. Çağrılan yılı 2002-2004 abiyon. Probek 183 000 jürgön. Adın hajayın. Bes vlajeni. Uzakta turgan onaların bardığı ile bir hajayın gen tuğandar. Salon. Bunday tömle seri. Oturuşları vilurdan gen. Gördüğünüz üstere onanın kuzu ovalın. Cakşı. Çalınızlar. Sülöşünüz üstere. Ipsum. Cakşı onaların biri o. Buna, bunun şundağı ile. Toyota Round'u bir baykalçı bas kanç olup mu Round'un? Round. Tak ne? Çağrılgan yılı 2003 eken. Abiyon 1.5 bası 8200 dolar gene. Da 2000 dolar koş. Minivan alsanızlar bu gene. Toyota Round. Salondaki gör turaslar şunday. Seri salondan gene oturuşlarına çıkalı giz koyup. Жакшы. Чаластар, тугандар мына монун катарында эле. Ол жерде Honda Step Wagon турат. Салам алейкум. Алейкум салам. Канча баасы бунун? 11800 доллар экен тугандар мына. Чыгарылган жылы 2003, 2 литр. Телефон номерим. Honda Step Wagon. Экинчи кузов. Туристтер эле көйүнө. Рабачы, салонун көрөлүчү салон. Салон, мынакей көрүп турасыздар, ушундай бежевый салон да мына. Бежевый салон. Канча деди базын?
11 деп, 12 деп салды. Honda Step Wagon дор. Баасы ошондой болуп кетти эле. Оо, жылайлы мо жерге. Бул жерде мол сервлар катарынан чыгып турат. Баасы жок экен. Келишим түрдө экен баасы тургандар. 2004, 2004 объём. 139 000 эле жүрүп турат анан. Салон мындай тёмный салондон отуруштары ткань. Мейли тургандар, ушул мына акыркы унаабыз болсун. Ушу менен видеобуз аягына келип жетти. Мен силер менен коштошом. Аман туруңуздар, тынч туруңуздар. Бардык жакшылыкты каалайм. Силер болсо колдоп видеого лайк басканды унутпаңыздар тургандар.